германиялык Данкерс Бастиан, ага көмөктөшөт каптал калыстары Иан Стейдел жана ошондой эле Рене Ронде бар тең германиялык адистер. Ал эми 4-чү резервдеги калыс жергиликтүү Өзбекстандык Илгиз Танташев экендигин дагы эсиңиздерге салып өтөбүз. Бул беттеш тилекке каршы дейбизби? Айтор ФИФАнын календарына кирбейт. Жолдоштук беттеш болуп саналганы менен негизинен алдыдагы боло турган оюндарга карата даярдык деп айтсак болот. Кыргызстан курама командасы барыңыздар жакшы билгендей 14-чү ноябрь күнү мындан 5 күндөн кийин буйруса Япония же болбосо Жапония улуттук курама командасына каршы ойын алып барат. Андан кийин 19-ында бизди ошол эле Бишкекте дагы бир маанилүү беттеш күтүп тургандыгын жакшы билесиздер. Ал болсо Кыргызстан жана Тажикстан беттеши. Ал эми Өзбекстан курама командасы деле ошол Дүйнө жана Азия чемпионаттарына тандап алуу баскычынын алкагындагы оюндарына даярдануу иретинде беттеш өткөрүүдө. Өзбекстандыктар дагы ноябрь айында өздөрүнүн үйүндө Ташкент шаарында 14 ноябрь күнү Сауд Арабия өлкөсүн кабыл ала турган болсо, ал эми 19 ноябрда Палестина курама командасын тосуп алат. Бул оюндан сөзсүз түрдө кандайдыр бир каталар болсо, же болбосо жетишпегендиктер болсо, насаатчылар аны анализдеп, андан кийин оюнда расмий беттеште пайдаланууга аракетин жасайт деп айтсам дагы жаңылган болбойм. Башында айтып коюшубуз керек, Кыргызстан курама командасынын оюнчусу Валерий Кичин, Алимардон Шукуров, бүгүнкү ошондой эле Виктор Майер бүгүнкү беттешке негизинен тизмеге алынган эмес. Себеби мен буга чейин айткандай, Европада бүгүн дагы, эртең дагы буюрса ошол ички биринчиликтеги беттештер орун алат. Андан кийин гана биздин футболчуларыбыз толугу менен курама команданын катарына келип, расмий беттештерде акшумкарларга жардам көрсөтөт. Данный товарищеский матч – это контрольная подготовка как нашей национальной сборной к важнейшим матчам отбора к чемпионату мира в Катаре, так и для сборной Узбекистана. Сборная Узбекистана находится в группе D и возглавляет ее после 3 игр, имея в своем послужном списке 6 очков. Вообще в группе D все довольно плотно. 2 победы имеет сборная Узбекистана, ну и с 6 очками возглавляет, как я уже сказал. Но в числе преследователей здесь довольно много команд, значит, и здесь и Саудовская Аравия, и Палестина, и Сингапур. В общем-то, все довольно плотно, все довольно интересно в этой группе. Ну и в предыдущих матчах сборная Узбекистана здесь нам показывает, что, возможно, получил травму, но видим, что вернулся на поле наш игрок и продолжает игру. Ну, как уже сказали, товарищеский состав, товарищеская игра, и опасный момент может здесь получиться, но вот такая вот передача из глубины была на 4-го номера узбекской сборной. Это Хуршид Гиосов, но не удалось здесь обработать мяч и что-то придумать в этой атаке. Так вот, сборная Узбекистана уступила сборной Палестине, ну и 2 игры выиграла у сборной Сингапура на выезде 1-3 и разгромили сборную Йемена. Таким образом, ну и тем не менее у сборной Узбекистана впереди важные матчи, как мы уже об этом сказали, как раз таки ответная игра со сборной Палестины на домашнем стадионе, ну и Саудовская Аравия. Саудовская Аравия – это главный конкурент, как многие считают, сборную Узбекистана
в группе. Ну и сейчас мы видим нарушение правил. Подталкивал здесь нашего защитника. Вот нам на повторе сейчас покажут это все. Ну, если и был толчок, то совершенно незначительный. Пока команды присматриваются друг к другу. Ну, довольно много фолов, довольно много стычек для товарищеского матча. Тем не менее, мы видим, что никто не хочет уступать, и многие просматривают здесь главные тренера своих сборных, какие-то сочетания игроков, сочетания перед важнейшими поединками на отбор. 7-я минута идет, пока все больше мяч находится в центре поля. Ну и вот сборная Узбекистана начинает свою атаку левым флангом. Передача в центр, но все довольно здесь уверенно блокируется игроками нашей сборной. И приходится играть назад. 7-я минута, счет по-прежнему 0-0. Чындыгында азыр жаймен өздөгү оюнга ортоктош болуудабыз. Кыргызстан курама командасынын кандайдыр бир кооптуу чабуул уюштургандыгын бул мүнөттөргө чейин келип байкаган жокпуз, бирок өзбекстандыктар көбүрөөк Павел Матяштын дарбазасына жакыныраак ойун алып барып жаткан учуру. Бул эки курама команда албетте буга чейин 6 жолу беттеш өткөрүшкөн. Бирок тилекке каршы бир дагы беттеш Кыргызстан курама командасынын пайдасына жыйынтыкталган эмес. Бардык оюндарда өзбекстандыктар жеңишке жетишип жүргөн жайы бар. Бул албетте биз үчүн өтө начар көрсөткүч. Анткени менен азыр футбол мурункуга салыштырмалуу өзгөрдү өлкөбүздө. Бир аз өсүштөр бар, бир аз эмес, балким алда канча баягы ишенимдүү айта турган өсүштөр болду. 2015-2014 жылдардан баштап качан федерациябыз Александр Кристининди алып келип аны ойнотуп баштагандан бери. Эң жаман көрүнүш бул жолдоштук беттеште азыр, урматтуу мекенештер, таза чабуучу Виталий Люкс жаракат алып, анын ордуна азыр биздин оюнчубуз Мурайымжан Ахмедовдун талаага чыгууга даярданып жаткандыгын көрдүк. Мындай нерсени биз каалаган эмеспиз. Люкс эми маанилүү беттештерге чыгат деген ниетибиз бар. Бул ФИФАнын календарына кирбеген жолдоштук беттеш болгондон кийин балким машыктыруучулар 6дан дагы көп алмаштырууларды жасашы толук ыктымал. Ал эми Виталий Люкс макей оң колунан жаракат алгандыгын байкоодобуз. Акыркы беттеш дагы ушул эки курама команданын ортосунда жолдоштук, ошол эле мезгилде Азия чемпионатына тандап алуудагы маанилүү бир беттеш болду эле. Маанилүү деген ошол эки өлкөнүн принципиалдуу атаандаштыгын жакшы билебиз. Анткени менен жабык өткөн албеттеш болгону машыктыруучулар өздөрүнүн шакирттеринин кандай абалда экендигин текшерүү беттеш болгону айтсам дагы туура болот. Азыр өзбекстандыктар стандарттык абалга ээ болушууда. Топтун жанында Шаров Мухиддинов кыйла аты чыгып, ошол көпчүлүккө баягы таанылып калган оюнчулардын бири деп айтсам дагы жаңылган болбойм. Бүгүнкү күндө Өзбекстандын Асаф командасынын катарында ойноп келет. Анткени менен болгону 22 гана жашта экендигин унутпашыбыз керек. Борбордук бөлкө чыгарылган пас, Павел Матяш тобокелдиктен качып бул жерде муштум менен топту алыстаткандыгын көрдүк. Андан ары Мустафа Юсупов. Бирок бир аз баш аламандык Кыргызстан курама командасынын оюнунда даана
көрініп тұрады, ал ортада абайлаш керек. Мұндай учурдан Павел Матяш Өзбекстан футболменен жақындан таныш деп айтсам болот. Биздин курама команданын катарынан да ошол Өзбекстандын премьер-лигасында ойногон жападан жалгыз футболчу. Ал бир жыл мурун Өзбекстандын АГМК же болбосо Алмалык командасынын катарында ойноп, Өзбекстан чемпионатында жакшы эле бир оюндарды көрсөткөн болчу. Азыр кезектеги талай ээлердин чабуулу балтым жооптуу болушу мүмкүн. Борбордук гол ташырылган пас. Гол. Эсеп сандарын өзбекстандыктар болгону 11-чи мүнөттө гана ачуудан. Игорь Сергеевди дагы мен алдыда баса белгилеп сиздерге тааныштырып өтөм. Өзбекстандагы аты чыгып калган таанымал оюнчулардын бири Пахтакор командасынын тарбиялануучусу. Ну что ж, 1-0, довольно быстрый мяч в нашем поединке состоялся. Забивает его футболист сборной Узбекистана Игорь Сергеев. Ну вот мы смотрим, здесь здорово прокидывает себе на ход. И, в общем-то, не удается здесь подача. Ну и мы видим, что как при полном попустительстве защитников добивает здесь Игорь Сергеев этот мяч в ворота сборной команды нашей страны. Ну что ж, вот так вот довольно не очень удачно начинается этот матч. Травма Виталия Люкса. Мы видели, что произошла замена в самом начале первого тайма. Ну и вот еще раз смотрим второй заход. И в центре штрафной что придумают? Как-то довольно вяло наши игроки действуют при обороне своих ворот. Очень уверенно разыгрывают футболисты сборной Узбекистана мяч здесь. И страшно, в общем-то, становится за итоговый результат. Ну и вот нам показывают, что к 13 минуте матча счет уже открыт. Так вот, будем надеяться, что все с Виталием Люксом будет в порядке, и он поправится, что эта замена была больше, скажем так, для того, чтобы игрока поберечь. Он действительно будет нужен в предстоящих поединках. Ну а этот матч, как ни крути, он все-таки товарищеский, хоть и безусловно. Еще раз повторюсь, с оглядкой на предстоящий матч нашей страны со сборной Японии и Таджикистана. В ближайшее время будут сыграны эти два поединка, важнейшие поединки в нашей группе. Напомним, что на данный момент по 3 матча сыграли и Япония, и наша национальная сборная, и сборная Таджикистана. И у Японии 3 победы, а у нашей национальной сборной и у сборной Таджикистана по 2 победы и по 1 поражению. Ну вот если мы проиграли национальной сборной Таджикистана на выезде, то собственно сами сборные Таджикистана уступили в лидеру нашей группы сборной Японии. Ну и таким образом вырисовывается такое вот троевластие в группе, что ли, который будет, такое ощущение, распределять итоговые места в этой подгруппе. Ну и надеемся, что все там сложится удачно. Контролируют мяч футболисты национальной сборной Узбекистана. И такое ощущение, что с большим преимуществом и с довольно большим запасом действует национальная сборная Узбекистана. Вроде как, еще раз, один момент неплохой здесь. Главный рефери дает свисток, фиксирует нарушение правил. Но нужен небольшой перерыв. Да, здесь скорее боковой зафиксировал положение вне игры и будет выполнять удар вратарь нашей национальной сборной. Так вот, продолжу
рассказ о том, как выступает наша национальная сборная. Мы посмотрим за этой атакой. Неудачно здесь делать передачу. И сборная Узбекистана довольно спокойно успокаивает эту ситуацию у своей штрафной и уже идет в свою очередь в свою атаку. Не спеша развивая ее, перекатывая с фланга на фланг. Так вот, напомню, что совсем недавно состоялась историческая победа нашей национальной команды над командой Мьянмы на стадионе Талона Амурзакова. Было забито 7 безответных мячей. В ворота, не будем греха таить, главного аутсайдера нашей группы. Но, тем не менее, в итоге может эта разница сделать свое дело. Ну и затем, буквально через считанные дни, был выезд, довольно важный выезд в Монголию, в Улан-Батор, где также наша национальная сборная одержала непростую победу со счетом 1-2, обыграв сборную Монголии. Таким образом, 6 очков у нашей команды получается. Ну и теперь впереди, в общем-то, важные матчи, которые, безусловно, нужно выигрывать для того, чтобы быть уверенным в выходе, в дальнейшем выходе. Но команды, безусловно, будут сложные. С чего говорить, с одной Японией придется играть. И это, безусловно, отличный опыт, но и в то же время довольно сложная задача. Что ж, владеет преимуществом национальной сборной Узбекистана. Отлично здесь перевод на правый фланг. И что придумают? Играют назад. Ну и еще дальше. 17-я минута матча идет. 1-0. А впереди по-прежнему сборная Узбекистана. Өзбекстандықтар азыр дағды болса есептегі үстемдігін көрсетуіні улантуда. Ал эми Кыргызстан Тажикстан менен өткөргөндөгү беттешке бүгүн бир аз окшошууда. Билбейм, сиздер кандай карайсыздар. Ал ортодо жакшы чабуул өнүкчүдө оң капталдан Фархат Мусабеков азыр оңго түшүп чабуулду өнүктүрүп бара жаткан учуру. Арттагы Эдгар Бернхард менен ойногонго мажбур. Бирок Бекжан Сагынбаев Умаровга пас берди. Бирок Умаров бүгүнкү беттеште жакшы эле каталарга жол берүүдө. Буга чейин дагы жөнөкөй жерден өз өнөктөшүнө чейин пас чыгарып бере албагандыгын көрдүк. Негизден Акрамжан Умаров көп убакыттан бери курама командага чакырыла элек. Бирок Александр Кристинин накей Акрамжан Умаровду, ошол эле мезгилде Одилжан Абдрахмановду эки алай командасынын оюнчусун бүгүнкү беттеште негизги мүнөттө талаага чыгарууну туура көргөн экен. Азыр болсо топ дарбазадан Алыс Анкен менен Эдгар Бернхард кандайдыр бир ойлонуп көрөт чабуулду өнүктүрүүгө. Анкен менен Тамирлан Козубаевдин дарегине узатылган топ окшойт, жаңылбасам, бирок ал максатына чейин жеткен жок. Эми өзбекстандыктар өздөрү жарым аянтынан топту бири-бири менен алмашып кийинки чабуулду көздөп барышат. Айрыкча ошол биринчи гол киргенге чейин бир дагы бир өзгөчө аракетти көргөн жокпуз. Кристинин бүгүнкү беттеште мына өзүңүздөр байкап көрсөңүздөр негизинен 3 коргоочуну коюп, андан кийин 4 оюнчуну алдыга койгон экен. Бирок анысынан анчалык майнап чыкпай, натыйжада азыр тактикалык өзгөртүүлөрдү дагы жасоого мажбур болуп жаткандай. Өзбекстан курама командасынын насаатчысы Вадим Абрамов. Эми Вадим Абрамовду биз балким жакшы тааныбай чыгарбыз, бирок Өзбекстандагы абдан тажрыйбалуу, ошол эле мезгилде абдан авторитеттүү, абройлуу насаатчы деп айтсам дагы жаңылган болбойм. Чынында Өзбекстан курама командасын жакында гана машыктырып баштады. Анткени менен өзүнүн карьерасында буга чейин дагы бул курама команданы жетектеген жайы бар. Тарагы 2010 жылдан 2012 жылга чейин
Өзбекстан құрама командасын, андан кейін Өзбекстандың олимпиадалық құрама командасын жетектеген. Біздің ошол машықтырушылық жолында негізінен боюнча ошол Өзбекстандық клубтарда гана иштегендигин айтып коюшубуз керек. Болгон 2013 жылы Казакстандагы ал мезгилде Локомотив болчу, азыр Астана болуп өзгөрүп калды. Ошол Астана командасы машықтырган жай бар. Эмне кылууда? Фархат Мусабеков келген топту дароо эле каршылаштарынын дарбазасына узатуунун амалын ойлогон чыгар, бирок бул жерде Мусабековдун ою Жолбосанын оюна топ таптакыр эле каршы болду. Натыйжада топ таптакыр керексиз жакка кеткендигин көрдүк. Ал ортодо Мирлан Мурзаевдин атаандашына топту тартып алуу аракети. Байкай туралы Мирлан Мурзаев жакшы кирип барууда оң капталдан артка. Эдгар Бенхарт жакшы пас, Гүлжигит Алыкулов дагы пас жана сокку. Бүгүнкү беттештеги биринчи сокку, бирок Бекжан Сагынбаев бул жолу аны дарбазадан кыйла эле өйдөгө жөнөттү. Жайлаткан тасмада көрөлү. Негизинен Гүлжигит Алыкуловду эки атаандашы көзөмөлдөгөн. Алыкулов кандай жол менен билбейм, бирок кичинде мурда акей улуттук курама командага кошула алды. Ал эми Валерий Кичинди биз алдыда келет деп айттык. Себеби Беларусь чемпионаты бүгүн дагы уланып жаткан учуру. Валерий Кичиндин Динамо Минск командасы Динамо Могилев командасына каршы ойномок. Ал эми ушул Неман каграгы Гүлжигит Алыкулов ойногон Неман командасы Торпедо Минск клубуна каршы чыкмак, бирок кандайдыр бир себептер менен албеттеш токтотулуп техникалык жеңиш Неман командасына берилгендигине байланыштуу гана Гүлжигит Алыкулов курама командага келген экен. Мен аны сиздерге азыр маалымат ретинде айтып өтөйүн. Оюн бир аз жакшы баштады. Биздин курама командабыз үчүн футболчулар алдыга чыгып, бир аз эркин оюнду көрсөтө баштады. Бул өтө жакшы. Эгерде ушундай ыргакта уланып өрө турган болсо, оюнду акырындык менен гол жаратуучу учурлар дагы пайда болот. Азыр өзбекстандыктардын чабуулу анткени менен аны Тамирлан Козубаев дароо жокко чыгарып үлгүрдү. Ну что же, была неплохая попытка нашей национальной сборной отыграться, но после удара атакующего полузащитника нашей команды. Ну а я хотел бы сказать о противостоянии. Посмотрим за эту атаку. Отличный удар. И ну вот вновь на дубль пошел игрок, атакующий игрок сборной Узбекистана Игорь Сергеев. Здесь здорово на него откатили и пробивал, но в створ не попал. А если бы пошел мяч чуть пониже, то быть беде, в общем-то. Ну, все хорошо, что хорошо заканчивается, да? Ну и давайте посмотрим противостояние между Узбекистаном и нашей национальной сборной. Здесь все довольно плачевно для нас. Было сыграно 4 матча исторически, да, и все они закончились довольно неудачно для наших национальных сборных различных времен. Были, в общем-то, все эти матчи проиграны с разгромным счетом. Дважды встречались в рамках товарищеских поединков, ну и дважды встречались в части регламента чемпионата мира от квалификации Азиатской футбольной конференции. И в 2011 году эта квалификация проходила, и там на домашнем стадионе сборная нашей страны была отбита национальной сборной Узбекистана с счетом 0-3, ну а выездная встреча закончилась и того хуже 4-0. Ну и были 2 поражения еще в рамках товарищеских матчей. Один поединок состоялся довольно давно, это было еще 9 марта 2007 года. Давайте посмотрим за этой атакой. Догоняет у самой лицевой линии
атакующий игрок сборной Узбекистана. Ну и там на подстраховке здорово действовали наши защитники. В 2007 году этот матч состоялся, 6-0 сборная наша уступила. Ну и 25 августа 2017 года была последняя встреча, тоже она имела статус товарищеской. Подача, ну здесь спокойно справляются наши игроки. Ну и здесь нарушение правил со стороны сборной Узбекистана. Вот так вот, 4 игры и 4 поражения. Вот такой вот неутешительный. Даже схватил за шею. Ну и немецкий рефери все это увидел и сигнализировал о том, что, в общем-то, так делать не нужно. Ну что ж, пока ничего не могут придумать впереди. Довольно уверенно действуют футболисты национальной сборной Узбекистана. Вообще, конечно, что и говорить, то по именам национальный состав сборной Узбекистана, конечно, звучит гораздо известнее, гораздо более громче, что ли, на слуху. Здесь и игроки, которые участвуют и играют в российской премьер-лиге. Давайте посмотрим за этой атакой, что здесь придумают. Показывает, что игра рукой была со стороны игрока национальной сборной Узбекистана Азизбека Турганбоева. Ну и немецкий рефери говорит о том, что я все видел, и подсказывать мне, в общем-то, не нужно. Здесь и Адил Ахмедов, который выступал довольно долгое время за Краснодар и довольно успешно выступал. И выходил даже в некоторых матчах с капитанской повязкой, что, в общем-то, о многом говорит. Ну и не только, в общем-то, он. Сейчас Ислом Туфтахуджаев играет за футбольный клуб Ростов. Ну, в общем-то, как я и говорю, по именам довольно звучно звучит сборная Узбекистана. Но и в нашей национальной сборной есть игроки, которые играли в российской премьер-лиге. Правда, сегодня нашего капитана на поле нет, но он, я думаю, душой сегодня также с нами. Валерий Кичин, напомню, сейчас выступает за Минское Динамо, ну а до этого играл за Енисей, который также выступал в российской премьер-лиге еще в прошлом сезоне. Давайте посмотрим за этой атакой нашей национальной сборной. Ну вот довольно спокойно здесь отбирают мяч втроем футболисты обороны сборной Узбекистана. Ну и вот почти полчаса сыграно. По-прежнему счет 1-0 в пользу Узбекистана. Жақсы чабуыл Бекжан Сағынбаев. Өте жақсы Бекжан. Бүгінгі беттеште екінші жолы соққыны ұзатуда. Екіншісі Бекжаныкі дарбазаға тамай барған ұқшыт. Дарбазатшыға тиді, кімге тиді айтор. Ортадағы қалыс бұштан шығарып беруіні белгіледі. Жақсы. Шындай ойынды ұланты өріш керек. Ақынымықпенен біздің футболшылардағы тап көрсетіп алдыға барып, қандайдыр бір қиын ауалдарды азырата анаштарға жаратуға үлгіруді. Эдгар Бенхарт бұштан шығарып беруіні орындатат. Бүгінгі беттештегі капитан көтерілген топ жана ешқандай жоқ. Азырынша келменен гол барды. Ортадағы қалыс гол деді арматты мекендештер. Қырғызстан құрама командасы есеп сандарын теңеді. Акрамжан Умаров бізге режиссерлер Дауышул Алай командасының жарым қорғаушысын көрсетуді. Демек гол Акрамжан Умаровқа жазылды көрінеді. Алыс қаралықтан негізінен Фархат Мусабеков ұзатқан бірінші топты. Андан кейін қосымша әрекетінде ғана
Акрамжан Умаров дагы топту жөндөп койгон экен. Баары тең сонун. Ал азыр биз үчүн жакшырууда. Ну что ж, вот так вот сборная нашей страны сравнивает счет в сегодняшнем поединке. Отлично здесь подал угловой Эдгард Бенхарт. Неразбериха в штрафной площади сборной Узбекистана. И счет сравнен 1-1. Интересно, на кого запишут мяч. Потому что там в общем-то, после первого удара уже был... То ли Фархат Мусабеков казалось. Да, на Фархада Мусабека в итоге записали мяч. Ну и смотрим, теперь уже сборная Узбекистана проводит свою атаку, но здесь все спокойно разряжают наши футболисты. Ну что же, первый мяч наша команда забивает в противостояниях со сборной Узбекистана. Я говорил о том неутешительном, скажем так, здесь опасный момент, очень неудачная игра, и здесь здорово Матяш забирает здесь мяч. Ну и нужно успокоиться и с холодной головой вновь начинать атаку. Здесь не очень удачно сыграл Бекжан Сагынбаев, да, на правом фланге, на левом фланге обороны. Ну и только неудачные действия игроков сборной Узбекистана. Негизден бүгүн ойналып барып жаткан оюнчулардан Павел Матяш Өзбекстан чемпионатында ойногон деп айткам. Мен Фархат Мусабековду кечиресиздер унутуп калыптым. Матяшты айтып жатып. Фархат Мусабеков дагы ушул АГМК командасынын катарында Өзбекстан премьер-лигасында ойноп кеткен жайы бар. Эми ал жакта гол киргизүү биздин футболчубузга мүмкүн болгон эмес. Азыр болсо Мирлан Мурзаев жакшы абал, жакшы пас жана соккуга эч ким жетише алган жок. Өзбекстандыктар жакшы коргоно алды. Анткени менен сиздер бир нерсени байкап отурасыздарбы? Акырындык менен өзбекстандыктардын жарым аянтында бири-бири менен түшүнүү, бири-бири менен болгон байланыш биринчи мүнөттөрдөгүгө караганда бир аз начарлагандай. Ошону азыр биздин футболчуларыбыз жакшы колдонууда. Топ кайрадан эле Кыргызстан курама командасынын катарында калат. Мына Фархат Мусабеков да бизге негизги планда, чоң планда көрсөтүп өттү. Акрамжан Умаров Тамирлан Козубаев менен ойнойт. Мустафа Юсупов алыс карактан сокку узатты. Эмне кылды? Билбейм, бул соккунун кереги бар беле же жок беле, аны айтуу кыйын. Ал эми негизинен Өзбекстан жана Кыргызстан курама командаларынын беттешинде биздикилер расмий оюндарда биринчи жолу гол киргизүүдө. Мен жеңиш же тең чыгуу жөнүндө айтпай эле коеюн. Кыргызстандыктар биринчи жолу Өзбекстан курама командасынын дарбазасына гол киргизип отурат. Бул албетте биз үчүн абдан жагымдуу көрүнүш. Жакында гана Кыргызстан курама командасы биздин футбол тарыхыбызда чоң ири жеңишти жасаган болсо, азыр Өзбекстанга каршы оюнда дагы биринчи голду киргизүүдө тарыхта. Демек, чын эле биздин футболдо айрыкча курама командада чоң өзгөрүштөр бар, өсүштөр бар. Бул нерсеге биз Кудайга шүгүр десек дагы болот. Азыр ушундай оюндарды көрсөтө бере турган болсок, анда алдыдагы күтүлүп жаткан Жапонияга каршы биздин тайпадагы эң каардуу атаандашка каршы беттеш дагы кайсы бир деңгээлде биз үчүн тарыхый бир жыйынтык менен жыйынтыкталып калышы толук ыктымал. Балким тең чыгуу болот, балким жеңиш болот. Ошол нерсени үмүт кылуудабыз. Эми калганы убакыттын иши. Бирок оюн чындыгында күндөн күнгө барган сайын оюндан оюнга жакшырып жаткандыгы бул абдан биз үчүн жакшы көрүнүш. Александр Сергеевич Кристинин 5 жыл аралыгында кыргыз футболун башка деңгээлге чыгара алды. Албетте тек гана машыктыруучунун эмес, ошол федерация өкүлдөрүнүн, федерация жетекчисинин дагы чоң салымдары бар экендигин биз унутпашыбыз керек. Азыр өзбекстандыктардын чабуулу жана аскарактан узатылган сокку. Ошол эле мезгилде Александр Кристинин жөнүндө ушул чабуулдан кийин ал ортодо дагы бир дарбазага узатылган таамай сокку, бирок Павел Матяш өз ордунда. Өзбекстандыктар акырындык менен
позициялык чабуул уюштуруп акшумкарлардын жарым аянтына тереңирээк кирип барууда. Ал эми Александр Кристинин жөнүндө баштап калдым эле. Кристинин акыркы жылдардагы Азия конфедерациясындагы, Азия футбол конфедерациясы АФКдагы эң көп курама команданы узакка машыктырган насаатчы болгонун дагы сиздерге маалымат иретинде айтып өтөбүз. 5 жылдан бери мына орусиялык Адис акшумкарларды жетектеп келүүдө. Андан кийинки эң эле жакшы көрсөткүч менен 2 жыл 10 ай иштеп жаткан Монголия курама командасынын башкы насаатчысы Вайс экендигин дагы белгилеп өтөбүз. Ну что ж, отличный сейв сейчас удался нашему голкиперу Павлу Матишу после удара головой Игоря Сергеева. Ну и вот нам сейчас еще раз показывают эту подачу. И здорово здесь справляется с этим ударом голкипер национальной сборной. Вот. Ну а что хотелось бы отметить в этой ситуации, что по итогам октября был опубликован очередной рейтинг FIFA, где сборная Узбекистана занимает 85-ю позицию, ну, по сравнению с сентябрем, плюс 3 позиции национальная сборная Узбекистана отыграла. Ну и давайте посмотрим за этой атакой футболистов сборной Узбекистана. И делает отличную передачу, но затянул здесь немножечко с передачи. Видно было, что раньше ждал от Азизбека Турганбоева эту передачу. Ну и только когда уже эта передача пошла, в офсайде находился его партнер. Так вот, рейтинг FIFA, ну а сборная нашей страны также по итогам октября 3 позиции приобрела, и итоговое место 94-е в рейтинге FIFA. Ну, на минутку можно отметить, что позади нашей национальной команды располагаются такие сборные, как Армения, Эстония. Ну, в общем-то, довольно значимые команды. Вот еще раз, Игорь Сергеев, удар, и еще один удар, и добивание. Ой-ой-ой, как было опасно. Трижды пробивали футболисты сборной Узбекистана. И дважды здорово сыграл наш голкипер. Вот здесь сначала в подкате здорово играет защитник, потом второй удар и парирует Павел Матиш. Но здесь, конечно, нас простил Азизбек Турганбоев, атакующий игрок сборной Узбекистана. Очень активно действует в первом тайме. Ну и вот нам показывают, что еще одно повреждение у игрока нашей национальной сборной. Да, это Акрамжан Умаров. И вот сейчас вышли медики. Ну, все-таки хотелось бы поменьше травм, потому что матч, как ни крути, товарищеский. И перед играми именно отбора тут, конечно, не хотелось бы получать травмы. Но надеемся, что все будет в порядке с Акрамжаном Умаровым и с Виталием Люксом, также ему здоровья. Вот такой вот красивый фон показывает нам режиссер данной трансляции. Ну и Александр Кристинин очень уверенно и положительно выступает национальная сборная нашей страны при этом главном тренере. Ну и, безусловно, нельзя не отметить прогресс, которого добились не только игроки основной сборной, но и также игроки молодые, которым дает, в общем-то, шанс Александр Кристинин. Что ж, первый тайм плавно идет к своему завершению. 39-я минута. Ничья 1-1 на стадионе в Ташкенте. Пахтахор стадионунда азырынча эсеп 1-1. Дагы бир кооптуу учур өзбекстандыктардын аткаруусунда, бирок бул жолу баары тең мыкта жараша андай эле кооптуу болгон жок. Азыр Гүлжигит Алкулов атаандашына каршы оюн эрежесин бузду көрүнөт. Гүлжигит Алкулов негизинен жаш экендигине карабастан көпчүлүк футбол көрөрмандарынын сүймөнчүгүнө айланып калды.
Чындыгында бул жерде фол болгондугун биз моюнга алып коюшубуз керек. Азыр өзбекстандыктардын бул стандарттык кабалды кантип колдоноорун байкай туралы. Пахтакор стадионунан негизинен 35 000 көрөрман батат. Азыр көтөрүлгөн топ, бирок Акрамжан Умаров топтун багытын билип тургандай. Бирок бүгүнкү беттеште Пахтакор стадионуна келген көрөрмандардын саны андай деле көп эмес. Ал мезгилде Мустафа Юсуповдун кокустан тайып кулап кеткени, атаандашын алдап койду да топту чыгып кеткендигин көрдүк. Эми мен сөзүмдү уланта берейин. Негизинен 35 000 көрөрман баткан бул Пахтакор стадионуна келген көрөрмандардын саны ашып кетсе 4 000 5 000ди түзүшү мүмкүн, андан ашпайт. Алардын катарында биздин мекендештерибиз кыргызстандык көрөрмандар тобу Дордой Ультрас, ошол эле мезгилде Кыргызстан курама командасынын дагы фан клубу Ташкентте экендигин белгилеп коюшубуз керек. Эми бул футбол өскөн сайын мындай көрөрмандардын болушу дагы жакшы көрүнүш. Себеби кайсы гана өлкөдө болбосун оюн футболчулар ар качан көрөрмандардын колдоосуна муктаж экендигин, көрөрмандардын колдоосу кандайдыр бир күч берерин дагы айтып жүрүшөт. Ушул барган көрөрмандардын катарында биздин кесиптешибиз Бексултан Үсөналиев, ошол эле мезгилде Абдулла Жусупалиевтер дагы бар. Аларды албетте алдыңкы убакыттарда балким көрүп калышыбыз да мүмкүн көрөрмандардын катарынан. Бирок эң башкысы ал эмес, эң башкысы ошол көрөрмандардын барып жеринен колдоо көрсөтүп жатканы. Бул көрөрмандарга эч ким каржылык жагынан да жардам бербейт, эч нерсе жагынан жардам бербейт. Баарын тең көрөрмандар өздөрү уюштуруп, өздөрү барып колдоо көрсөтүүдө. Акрамжан Умаров азыр атаандашына каршы ыксыз оюн алып барган экен. Чындыгында көрүнүп турат. Умаров артынан келип каршылашын түртүп жиберди. Азыр беттештин 43-мүнөттө мүнөттө кайрадан өзбекстандыктар эркин абалдан топту оюнга кошууда. Кесиптешим белгилеп өткөндөй, бүгүнкү беттеште капитандык милдетти аткарып жаткан Одил Ахмедов Өзбекстан футболунун кайсы бир деңгээлде легендасына дагы айланып калды десек жаңылган болбойбуз. Бүгүнкү күндө Шанхай Сип командасынын катарында ойноп келет Кытай Суперлигасында, бирок өзүнүн карьерасында Орусиянын Анжи, ошондой эле Краснодар командаларында ойногон менен жакшы таанымал. Айрыкча ошол Анжи жана Краснодар командаларында Одил Ахмедовдун жылдызы жанган. Улуттук курама командада деле Одил Ахмедовдун көрсөткүчтөрү жаман эмес. Азыр болсо маке сөзүндө тастыктагандай Одил Ахмедов борбордо өнөктөштөрүнө топту өткөрүп берди. Биринчи тайм акырындык менен соңуна чыгып бара жаткан мезгили. Экинчи таймда биз өтө көп алмаштырууларга ортоктошуп болобуз, менимче. Себеби бул жолдоштук беттеш, жолдоштук беттеш ар качан алмашуулар менен коштолорун жакшы билебиз. Анысына ушу кароо оюн экендигин дагы сиздерге буга чейин айтканбыз. Маке Кыргызстандын көрөрмандары кайсыл жерде жайгашкандыгын дагы көрө алдык. Кезектеги стандарттык кабал Өзбекстан курама командасынын пайдасында азыр топту оюнга кошууга 19 номердеги Азизбек Тургунбоев барган экен. Байкай туралы. Азизбек Тургунбоев көтөргөн тобу жана дагы бир дарбазага карай узатылган топ. Бирок бул жолу топ биздин футболчубуздан сыртка чыккан экен. Демек, бурчтан чыгарып берүү жаралат. Кимге тийди? Одил Абдрахмановго топ тийген көрүнөт. Кайрадан стандарттык кабалдан дагы бир чыгарылган пас. Эдгар Бенхарт бул жерде топко биринчи болуп жетти. Андан кийин баары тең жайында. Ну и с мячом Павел Матиш.
показывает, что, ребят, давайте успокаиваемся, времени осталось немного до конца первого тайма. Ждем, сколько добавит немецкая бригада арбитров. Именно такая сегодня обслуживает. Ну и вновь нарушение. Что стоит отметить по ходу первого тайма? Здесь вот довольно грубо сыграли против Ислома Анна Тухтаходжоева. Да, вот такая накладка получилась в этом эпизоде. Ну и минутку добавляет главный судья сегодняшнего матча к первому тайму. В общем-то, эта минута уже пошла. Ну и штрафной будут пробивать футболисты национальной сборной Узбекистана. Оказывают помощь Ислому Тухтаходжоеву. Ну и мы видим, что прихрамывая покидает поле. Но я думаю, что все будет в порядке и игру защитник все-таки продолжит. Ну а пока сборная Узбекистана в десятером находится. Передача вперед, но довольно здорово действует в отборе игроки нашей национальной сборной. В центре поля мяч прибывает. Передача на правый фланг. Азибек Тургунбоев назад. Здесь вступает в борьбу Эдгар Бернхард. Ну и в этот момент раздается финальный свисток по окончанию первого тайма. Команды уходят в подтрибунные помещения. Ну что ж, 15 минут перерыв. Давайте отдохнем и мы с вами.